Apa, ata, süyüncü, kızın ağır. Kızıl diplom menen bitip geldi. Azamatsın, kızım. Atake. Өткөнүң жакшы болуп тур кызым. Бирок сен өткөн жумада кудалангансың да, ал жагын кандай кылабыз? Ээ, атам. Ал жагы эми эч нерсе болбойт го. Главный мен окуум. Өз күчүм менен окуп кете аламмын. Бир мүмкүнчүлүк бериңиздер. Ай, апшыка кызыбызга дагы окуп көрсүн. Бизди баксын, жалгыз кызыбыз болгондон кийин бизди жакшылап багып, чоң окуу жайга тапшырсын. Дагы бир мүмкүнчүлүк берип көрөлү. Мейли, макул, окусун анда. Ай, кемпир, кызыбыз жолго чыгыптыр беле? Ооба, буйруса, келер мал болуп калды. Кандайсыздар, апа, ата? Сизди аябай сагындым го. Кандайсың, жаным кызым, мен жакшы эле келдиңби? Кандайсың, кызым? Жаным, келчи мага. Не алып жүрөсүң? А бул ноутбук сага. Жакшы кабылданып жүр. Атаке, бул сизге. Апа, ата, силердин артыңыздан көп ийгиликтерге жеттим. Өмүрүңүздөр узун болсун. Биздин жаныбызда күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Алтыным берекем дагы болсо да, көп-көп ийгиликтерге жетип жүрө бер.